Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бүгүнкү видеодо биз сиздерге көз жаш тууралуу кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Анда эмесе кеттик. Адам өмүрүндө орто эсеп менен 70 литр көз жаш төгөт экен. Байыркы египеттиктердин иликтөөсү боюнча 50% көз жаш кайгынын айынан төгүлөт, 21% бактылуулуктун көз жашы төгүлөт. Ал эми калган учурларда биз ар түрдүү кырдаалдарда ыйлайт экенбиз. Көз жаш туурасында дагы бир кызыктуу факт: аялдар эркектерге караганда 5 эсе көп ыйлашат. Аялдардын көз жашы эркектердин көз жашына караганда 0,5 градуска жылуу болот. Бир жолку ыйлаганда аялдар 5 миллилитр көз жаш төгөт, ал эми эркектер болсо 3 миллилитр гана көз жаш төгүшөт. Аялдар бир жылда орто эсеп менен 1,5 литр көз жаш төгөт, ал эми эркектер болсо жарым литр гана көз жаш төгөт экенбиз. Урматтуу достор, эч кимдин көз жашы төгүлбөсүн. Эгерде көздөн жаш тама турган болсо, кубанычтын гана көз жашы төгүлсүн. Ардактуу досторум, биздин каналга подписка басууну унутпаңыздар. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.